Арбаңыздар, урматтуу замандаштар, урматтуу «Жигер» чыгармачыл жаштар борборунун мүчөлөрү! Сиздерди ушул борбордун түптөлүшүнө 10 жыл толушу менен, 10 жылдык мааракеңиздер менен чын дилимден куттуктаймын. Бул борбордун түптөлүшүндө жаш акын инибиз, кесиптешибиз Улукбек Омукеевдин эмгеги чоң деп айтсак, жаңылышпайбыз. Бул борбор канчалаган таланттардын тушоосун кести, канчалаган жаштардын башын бириктирди, канчалаган жаштардын турмуштан өз ордун таап берди, канчалаган жаштардын келечегине, шыгына чоң салым кошту. Ошондуктан борбордун учурдагы коомдогу орду чоң, айрыкча адабият, маданият багытында албан иштерди жасап келатат. Ылайым борбордун түбөлүгү түз болсун, келечеги кенен болсун, келечек муундарды тарбиялаган абдан байманалуу борборлордон болсун. Дагы бир жолу мааракеңер кут болсун!